жалпыңыздарга салам айтабыз урматтуу супер твнын көрүүчүлөрү аты жөнүм канимет данияров бүгүн супер тв телеканалында маек студиябыздын коногу кыргыз республикасынын эл артисти баса белгилеп айтып коелу агайыбыз ушул наамды жакында эле алды коомдогу болуп жаткан көрүнүштөрдү айрым бир көрүнүштөрдү тамашага салып чымчып жетчү жерине жеткирген куудул сатирик агабыз абдылда иманкулов салам алейкум кандайсыз агай жакшысызбы сыйлыгыңыз болсун жакшы рахмат Қырғыз республикасының әл әртісті деген атка мындай үшін деп ушинтип деп мындай Мұндайды біріншіден Қырғыз республикасының әл әртісті деп азыр ә, айта берсек болобу болбойбу билбейм себепті дегенде президент указы шықты сайттарга жарияланды, бірақ вручение бол элек вручениени ә, качан болорун даже билбейбиз айтыша элек но ушул ішінде болот деп Екіншіден көне тұрған уақыт бол елек. Қолақ көне елек азыр. Себе кетше елі 31-ші ауыз қыз мамлекетін егемен жүрігіні қарата президент ұқазып шықты көнө элекпиз эч ким кыргыз республикасынын эл артисти деп айта элек пока алгачкылардан биз чакырып атабыз сонун агай сыйлыгыңыз кут болсун биз чынында кубанычтабыз эмне себептен мына сахнада жүргөнүңүзгө кырк жыл болду да эмне себептен ушул сыйлыкты алган жоксуз деген бир суроонун жообуна бийликти сындаган үчүн эмеспи ошон үчүн кечиктирилип берип атабы деген суроо пайда болду да Ем бул мындай нерсе биринчиден лучше поздно чем никогда дегендей орустар айткандай кеч болсо дагы алдык буюрса бул жанагы көпкө ушул убакка чейин өзүм алтымышка чыктым сахнада жүргөнүмө кырк жыл болот да туура эле баамдап турасың биз көптөн бери почти илгертен бери эле кайсыл өкмөт кайсыл бийлик болбосун ошолордун мындай бир өгөй балдарындай болуп келдик баарына чексиз эмнелерге баарына мессенджерлерге социалдык тармактарга чалууларга фильмдерге сериалдарга телеканалдарга төрт жумага беш жүз элүү сом шашылгыла баарыбыз кошулабыз переходи на о барына чексиз ошонун эсебинен ә, татыктуу бул сыйлыкка татыктуу далай инсандар кетип калды рахман разыков жаныбек алыкулов манас бердибеков дөөлөт мадымаев биздин біздің... сахналаштарыбыз то есть менин сахналаштарым ошол эгерде ұсындай екен бір алар да өзінің мезгілінде өзінің татықты бағаларын алып кетсе жақшы ә, олды. Біз жақш кезі үстен, бала деп қойсақ болады. Ә, алдыбыз ә, 23-24, арқабыз 20-21 жақшы чоғы болдық ошону менен азыр уламдан улам улам барган сайын арабыз суюлуп бараткан кези сөзсүз түрдө өкүнүч бар анан агай азыр бир чогуу гастролго чыкканда мындай сүйлөшүп баарлашып кубанып аймактарга чыккандачы буюрса биз ушундай нерсени багындырабыз биз кыргыз републикаынын эмгек сиңирген артисти кыргыз республикасынын эл артисти деген наамдарды биргеликте алабыз чогуу алабыз деген а мындай бир кыялдануу күндөрү болсо керек ошол учурда ал кезде биз тиги наам алабыз анан сыйлык алабыз деген оюбуз болгон эмес балким жаштык менен жүргөндүрбүз билбейм күткөнүбүз бардыр күтпөгөнүбүз бардыр ал кезде бизде сыйлык наамдан мурда бизде чыгармачылык жумуш болчу Біз аны эч мындай таптакыр ойлобой койдук дегенден алысмын бирок күтчү эмеспиз Біз негізінен программа иштечүбүз өзүбүздүн акыбалыбызга алыбызга жараша ошол концерттерді койчубуз мына мен мына алтымышка чыктым бүгүн да ошол өзүнүн үстүнөн иштеп ошо программанын үстүнөн иштеп келатабыз ал убакта күтчү эмеспиз деп калдыңыз агай азыркы учурда мисалы бара, бара бара мындай күтөт бекенсиз бара бара күтөт экенсиң бара бара күтөт экенсиң кантип эмне болуп бара бара баягы элдин оозунан ар кандай сөз чыгат экен биз таанышқан күндөн тарта жаңы мейкиндиктерди изилдеп жаңы нерселерди таанып билип келебиз Біз бардығы үчүн ыңгайлуулуктар менен чексиз мүмкүнчүлүктөрдү жаратып ийгилик үшін мейкиндик түзіп, ар бир кадамыбызда колдоону жана коргоону кепилдейбиз биз муундардын маанилүүлүгүн түшүнөбүз баалуу билимди жана тажрыйбаны өткөрүп менен ишенимдүү келечек курууга Biz daima barın suyu menence jasayız. Biz menen ardayım cengil. Jana siz daima başkalardan bir adam aldı da olasız. Biz bakattın Jana ilgilikten yolunda sizden işenin düğü biz. Ayıl Bank. gecekan. jakın. Nege mında, nege tigindey, nege silerge bir <laughs> bet, ne sen anda jüresün, kaputtu. берип атса өзүң албай мындай бір неме кылып аткандай керек болса тиге урушканга чейин шыққандар болады да эмнеге эмнеге эи ар бир доордун ар бир мезгилдин өзүнүн ушундай нерсеси болот экен да а сизди мындай ойлондурбайбы мисалы жаңыдан чыгып кележаткан бир ырчы болобу же болбосо жаңадан чыгып келжаткан бир кандай десек маданият тармагында бир аз эле кызмат кылып анан маданияттын мыкты кызматкери эл артисти деген наамдарды алсачы буга бул нерсеге сиздин көз карашыңыз кандай агай эми ар бир сыйлык ар мындай бааланып турганы жакшы да өзүнүн баасын алып өзүнүн убагында беріп турган жакшы да эми бизде кээде ушундай нерселер да болуп келди татыктуусу да татыксызы да алгандар болду кээ бир татыктуулар азыр да албай жүрүшөт азыр да байкалбай жүрүшөт ошондой маданияттын мыкты кызматкери дегенди калп айттырбайт султан ураев министр болуп турганда ошондо министерствого чакырып калды шашылыш эле анан ошондо мындай тест даярдап эле бере калышты ал сақнада сахнада жыл деп концерт беріп аттым мен эч күткен жоқмын жокмун жөн гана баягы өзүмдүн адатка айланган отчет катары гана берип сапар Исақыф, премьер министр эле ошондо ошол өкмөттөн менимче ошол премьер министрдин жардамчысыбы советнигиби кеңешчисиби прямо сахнаға келип бери мен ошондо ғана көрдім премьер министрден грамотасын а жоқ анда эмес а как раз ошол күні маған эртең шалып қалышты біз биз шалып чалып атабыз сіз документтериңизди бере қалсаңыз бүгін даярдасаңыз деп т эми мен кантип бүгін концерт күні концерт күні мен кантип бүгін даярдаймын эмне документ керек екенін мен кайдан білемін мен документ емес азыр программаны баштан аяк прогон кылып аткан Тұр дедим ошол күнү концерт күнү кечинде барып ошол премьер министрдин ардак грамотасын беришти ал эми кыргыз республикасына эмгек сиңирген артист деген наам аларымда ошол декабрдын 15 бештери беле ушундай мезгилдерде ошол мезгилдеги президенттин администрация башчысы эсеналы неме досалы эсеналиевич чалды эртең менен учурашты аббаке лично тапшырмасы меске сизге кечээ чалышым керек эле кечээ жумуштар менен болуп бошобой калдым азыр чалып атам тезирэак документиңизди алып келсеңиз деди эмне документтер болорун деле билбейт себеби ошол мезгилде өзүм да бир иштер менен жүрөт элем анан эме болбой калды декабрдын баш жагыраагы окшойт тиги элес алган жокмун биз кыргыз ушундайбыз да өзү элес албайм и деп койдуңуз ооба деп койдум министерство культурага барып тапшырыңыз деди да анан бир күнү эртең менен чай ичип атканда келиним сурап калды ата неме документтерди чогулттуңузбу тапшырдыңызбы деп анан Е жоғы тапшыра да деп койдум Шынымен менен мындай баягы бар тоғат болған неме қылбаған. анан келінім барып министерствого барса даярдайлы деп қандай немелер керек деп барсам минкультурадан тұр, жоқ, комиссия болуп өтүп кетти деп минкультуранын комиссиясы болуп өтіп кеткен екен. анан бірақ бар даярдап коеюнчу деп келін даярдап алып келип коюптур анан ушу жақын жакын декабрдын жыйырмаларына жакын президенттин администрациясынан кайра чалып калды кайра чалып кайра таптаыңыздар келбептир го документиңиз министерствого деп калды деди эле мен айттым кечигип калыптырмын мен уже комиссия болуп өтүп кетиптир дедим десем ал киши айтты алдабайке мен президентке кечигип қалды деп айта Дед, не деді, эмне кылыш керек десем алып келіп бериңиз мага деді. мен өзүн алып барып бердім. анан ошо жаңы қарата берді. берди муну баягы вручение болуп атқанда дагы ошол кездеги президент сооронбай шарипович мындай шығырап айтты мен лично өзім берип атам Отай, неме деп көпчілігі көпчүлүгү чуркайт аны көрүп билип эле жүрөбүз жылдап жылдап документ тапшырышат башка болот көп учурда өтпөй калат кайсы жеринен барып өтпөй калат билбейм иши кылса өтпөй калат кечэ күнкү эл боюнча мен алтымыш жылдык белгилеп атканда депутаттардан айтып калышты улке алтымышка чыктыңыз иштеп келатасыз тиягын биягын барын айтып келет келеатасыз эми сиз татыктуусуз документиңизди тапшырсаңыз бир фракциянын атынан көрсөтөлү себеп мыйзам ошол жогорку кеңештин дагы немеси бар экен да мындай көрсөтүп неме кылса болот экен анан мейли дедим документтерди тапшырдым кечеэ президент указы чыкты мен ага чейин бирөөлөрдү чакырмай сайын өзүм документ тапшырып көргөн эмесмин мен чогултуп да көргөн эмесмин себеби барган менен ал баары бир болбосун билер элем алар өздөрүн чакырышын күттүм деңиз агай чындап эле өзү мындай да эгерде сурасаң бирөө үчүн сурасаң жакшы жеңил оңой эй мына бул мондай мул достон мону эмеге кел а сен барып өзүң үчүн сураш бул туура эмес деп ойлойм мен қантип бирөө сен татыктуусуң сен үшін алышың керек деп айтпаса еле мен ошого татықты болып қалдым мага беришиңер керек маииңер керек деп мен антип немеге мындай немем жол бербейт антип көрген да мен. ошол мен далай саясатчылар менен далай депутаттар менен далай немелер менен чай үстүндө бирге болуп калам шайлоолордо да басқа башка Егер жоқ, егер де бір жолу мага ушундай айткансың болған деген мурдагысы кийинкиси действующий болсо айтсын ә, сахнада жүргөнүңүзгө быйыл мына кырк жыл болды. алтымыш жашка чыгып юбилей бердиңиз кудайдын ула сүйүнсүн анан кырк жылдын ичинде баягы ушул маданият тармагынан ошол эле сатира тармагынан эмнелерди таптыңыз эмнелерди жоготтуңуз жашооңуздагы сиздин өзгөрүүңүз андагы баягы жаңыдан чыгып келаткандагычы ошондогу күндөрдү эстебейлиби агай меники мына кудай буюрса өзүң айтмакчы алтымышка чыгып юбилей берип турам ошону менен кошо кыргыз эл артисти деген эң жогорку бааны алып турам меники мындай адамдардыкынан таптакыр тескери болды эмнеге агай <laughs> себеби <Sebebi>? себеби <laughs> адам баласы мектепти бүтүп <laughs> анан кесип тандап анан барып ошол окуу жайды бүтүп анан дипломун алып анан ошонун үстүндө иштеп ә, баягы үзүрүн көш керек да меники наоборот болду мен ушул иште иштеп кудай буюрса аз көппү баягы сыйлыктардын наамдарын алып артист үчүн эң жогорку баа бул кыргыз эл артисти наам ошону да алып мына кече күнкү биринчи сентябрдан баштап мен биринчи курстун студенти болдум куттуктайбыз агай тагыраагы айтыңызчы агай биринчи курстун такыр тескери бекен айтып калдыңыз да сизчи меники ошондой такыр тешкери болду то есть мен качан ошону иштеп ошонун үзүрүн көрүп ошо менен оокат кылып балалуу чакалуу болуп бала чакамды багып эрезеге жеткирип өзүм пенсияга чыгаарда гана мен демек артист экенмин артист мындай жаңыдан баштап атам узаконить этип деген ой да бул мындай ирэетинде айтылганы бизде парламентте ар кандай мыйзамдар кабыл алынат да жана кээ бир учурларда мыйзамдар ошол пакет пакети менен кетип калат аны депутаттар карап окуп талдап да койбойт да көп учурда ошондой Бұны депутаттар мойындарын алыш керек мисалы үшін, мага окшогон эч ешқандай окуу жайын бүтпөгөн білімі жоқ, эмгек сиңирген артист народный эл болған тұр тол тұрады. Бұға негізінен ал диплом баяғы пайдасы зияны жоқ бұл жоқ. Бірақ, мұны ең біріншіден алла тааладан берген мындай керек. кере анан эмгек керек азыр ушундай депутаттар ушундай ушундай бір мұйзам кабыл алынып қалған, мен мисалы үшін ел артистимин бирок мен бір театрға барып үштейін десем дипломуңу алып келдейді. дейт да болбосо албайт Егерде мен антип немеге жооп бербесе анда мага эмгек сиңирген артисти эл артисти деген наамды эмнеге кайдан пайда болду ал то есть ушунун баардыгын талдап депутаттар ошол мыйзамды кабыл алынып атканда ушул кабыл алып ушул мыйзам ушул кабыл алынгандан кийин иштейт кийинкиси анан буга чейин заслуженный тиги народный болуп калгандарга башка неме менен кетире керек деген немени мыйзамга киргизип коюш керек эле айла жок азыр мурдагыдай болып, талаалап темселеп күндөп түндөп жүрүш кыйын болуп калды оору көбөйдү сахар деген бар давление деген бар тиги жүрөк бар башка бар мурдагыдай болуп кыырып жүрө албайм да ошон үчүн бир жерге ишке кирип мындай спектакль азыр эми театрлар гастролго чыкпай калды да ну бирок роль ойноп бір жанагындай каармандарды жаратып бір иш кылайын деген то есть жанга тынчыраак деген ошон үчүн окушка туура келип атат азыр эми мен 6 жыл окуйм быйыл биринчи курс А мына биринчи курсмун Сандай. азыр көргөндөр таң калат болуш керек абдыллай иманкулов агабыз азыр окуйбу депчи азыр мен окуп атам жамбыл Камчиев окуп атат майрамбек осмонов окуп атат дагы көп мындайлар баарыбыз өзү негизинен муну чыгармачылык адамдарга мындай немеге байлабаш керек эле да мурун окуп алба деген нерсе болбойт бекен агай болот эмнеге болбойт ушинтип жүрө бербей мурда эле окуп койсок болмок экен мурда эле минтсек болмок экен туура да вот мына кырк жыл сахнада жүрөм ошонун кыйын болсо беш алты жылын окуп койсом болмок да бул дагы ошо шартаңбай тээп ушул боюнча өтүп кетем деген ой менен жүрө бергенбиз да ден соолук кети айтып калдыңыз го мына сахар бар азыр давление бар депчи ден соолугуңуз ден соолугуңуз кандай агай бир кездерде бир ооруп дарыланып чыктыңыз окшойт бир күн оору бир күн соо возраст экен да балким ар бир адам ден соолугу ар кандай болушу мүмкүн эми менде азыр ошондой давление бар сахар бар жүрөк бар жүрөктөн учетто турам ушундай эми тиги рахман раматылык бир жолу чалып атпайбы мага анан как раз тап жок ооруп атат элем анан үнүмөн билинип турат да телефондо э эмне болуп атасың деди ушул ооруп атпаймбы тиги десем жақсы екенсің анда деп атпайбы со эмес мен ооруп атсам анан жақсы жакшы болобу десем айтады. адам элүүдөн өткөндөн дейді. дейт эртең менен ойгонсоң еш жериң оорубаган болса, демек өліп қалған боласың дейді. Ойған соң, ойгонсоң бир жериң ооруп тұр значит тирүү экенсиң да анысыңарындай возраст келгенде ошондой болуп турат экен гастролго чыккандачы манас агаларыбыз менен рахман агабыз менен чыгып калдыңыздар чогуу жүрдүңүздөр анан ал учурда кандай эле сатиранын баягы эмеси кандай десем баркы баалуулугу ой гастролдончу мисалы азыр мындай болго мисалы баардык нерсени интернеттен көрүп алсаң болот да ал убакта сиздер жумалап айлап ушинтип кетчүсүздөр да ал кезде азыркыдай интернет деген болгон эмес ал кезде өзгөчө театрларда элдик театрларда филармонияларда мамлекет айлық төлөчү азыр деле төлөйт дечи бул мекемелерге мамлекет авто транспортун берчи аппаратурасын берчи кийим кечесин берчи жатакана тамак тигиндей мындайдын баардыгын ошол мамлекет мойнына алчу көтөрчү анан ошо менен анан айлап айлап кыдырып жүрчүбүз азыр андай эмес азыр азыр жанагындай филармония театрлар антип кыдырбай калган себеби бир спектакльде бир он беш киши ойношу мүмкүн башка болушу мүмкүн анын барын бағыш керек анын барына жатакана керек суточный керек башка керек дегендей азыр элди тартыш кыйын мен көп жолу айтам элге мындай жылдыз болып таанылып алыш оңой бирок ошол өзүңдүн көрүүчүңдү ошо алтымышка чейин алтымыштан өткөнгө чейин кой бербей монтип қармап туруш бұл азаптын азабы Бұл кыйын бұл өтө оор иш буга далай уйку кечет далай башты ортасың бұл деген жөнөкөй баягындай иш эмес чөп чаап атсаң же арык чаап атсаң көрөсүң көзгө көрүнүп турат мо жерди чабыш керек мо жерди алыш керек м жерди минтиш керек экендеген а бул нерсе деген көзгө көрүнбөйт ал только башка келет башка келиш үчүн ойлонуш керек жатыш керек туруш керек бир мисалы илгери бир эле ойногон сатирабызды қанша жыл ойнай берчүбүз эл кабыл ала берчү эмнеге себеби дегенде элдин баары аны көрчү эмес азыркыдай жок эле да азыр мен ошко барып төрт күн беш күн концерт коюп келсем кайра программаны жаңыртмай сайын бара албайм башка кылар ишим жок эмне кылыш керек баш оорутуш керек чтобы кайра барганда башка программа болуш үчүн мына ушундай ал мисалы үчүн мо жерден азыр сен көрсөң чала була тартып атт жерде сен тартпа сен деп айта албайсың баарында телефон бар баарын а мынтип тартып аны эртең эле наркы айылга барсаң а кечэ немеде жүргөнүн ойноп бір эски дейт аны сен саат сайын өзгөртө албайсың да мисалы үчүн ең негізгісі афиша еліш болшы. айылга ал мезгілде кім гелді, келді, қаяқтан келді, ал кандай ырчы же кандай неме карачы эмес концерт десе эле басып калчу ал бир айылга барсаң эл келбей калат деген түшүнүк болчу эмес мына азыр қиын, азыр кыйын келбей а... коюшу да мүмкүн а... бир топ жакшы мындай алар келет келбей калса расходсуң аны мамлекет сенің арқаңнан баягындай неме қылбайды тиги эмне деп койчу мындай страховка жоқ банкрот болсаң өзің болосуң кирешеге шықсаң өзің кирешеге шықсаң өзің кирешеге аласың албасаң карыз боласың өте қиын ал сен ал программаны қантип жазадың каяктан келатасың қайерде жатасың эмнене ичип атасың эртең эмне болосың, деген түшүнүк жоқ азыр ошон үчүн азыр байкасаңар илгеркидей болуп артисттер айыл кыдырып жер кыдырып барбайт гастроль кылып жүргөн артисттерден аз элебиз мен мактаныч менен айтып койсом болот алтымышка чыкканча тынбай кыдырып аткан артисттердин бірі мен колуң менен санасаң төрткө бешке жетиши мүмкүн жетпеши мүмкүн мага кээ бирлери айтып келет да сен қарғанда күчөдүң депчи себеп азыр тынбай мен жүрөм деп атпаймынбы мен мындан беш жыл мурда заслуга сен бір немени алғанда, ошону жоопкерчилигин кошо алышың керек да жоопкерчилик кошо илинет демек сага ошого татыктуусуң деп ошондой баа берип ошондой неме кылып атабы значит жоопкерчилик дагы ошончолук күчөш керек деп ойлойм мен ошондой кабыл алам кой актайын мага ишенип ушундай баа берип атат uh, мени ұшынтып атат мен ошон үчүн uh, актайын деп аракет кылып атам ким кандай кабыл алат билбейм сатира ойногондочу мисалы сактаганчы мындай өтө мындай бир чучука жеткирип койгон нерселер болот го агай дароо эле түшүнөсүң да ал нерсеничи сиздер кандай ойноп атасыздар баягы үч бахан боюнча ал нерсе көп талкуу болуп жүрдү мындай коркутуу үркүтүүлөр сөзсүз түрдө болсо керек коркутуу үркүтүү боюнча эми болгон болып келген тиги залдарды жаап коюп концерт срыв кылып же баяғындай мекемелерді бербей қойып дегенде ошондойлор болгон азыр эми кудайга шүгүр менимче буларды мындай бир чычалагыдай эчтеке кыла элекмин мен мисалы чычалап тигиндей мындай кылгыдай бир нерсе айта элекмин биз айтсак баардыгын мындай тана албай тургандай болған окуяны гана чагылдырышыбыз күчтүү мырзанын артында сөзсүз түрдө анын жубайы анын келинчеги дайыма колдоп дайыма сүрдөп сүрөп турат депчи жубайыңыз арасында бала чакаңызд туурасында мына алтымыш жылдык юбилейиңиз болду биз анда дагы ошол жака бардык анан кыздарыңыз айтып калды да атам бизди мындай катуураак кармачы депчи ар бир үй бүлөдө өзүнүн жазылбаган мыйзамы болот тартиби болот өтө баяғындай баягындай неме кылып ирбесең дағы балаңа да қызыңа да тиешелүү тәртіпті, тиешелүү нәрсені қармап турушту мен жақшы көрөм мен кээ атынелер ата бар жанандай баласыбы кызыбы эрте келди кеч келди же башка тигиндей мындай деген мен мен андайга жол берчү азыр да бербейм азыр балдарым балалы чакалуу а кыздарымг алар өздөрүнүн турмушун өздөрү вот аларды пускай күйөөлөрү кайын журту алат мен баламды

атам өзі ошондой властный киши болчу катуу кармаган киши мен эми жанагы аалнын ырындай болуп мен атамдай эмесмин но аракет кылам ал эми жубайыңызчы агай элестет экөөбүздүн жашаганыбызга быйыл кырк жыл болуптур мен үйлөнгөнүмө да кырк жыл сахнада жүргөнүңүзгө дагы кырк жыл сахнада жүргөнүмө да кырк жыл балал чакалуу болдук неберелеүү болдук значит ушул убакка чейин жашап келаткандан кийин значит нормально же акылыңыз жетпей эле ошол ай менен жашап атасыз деген турасыңбы жок <гүрі> адам <гүрі> <гүрі> үй бүлөдө бири бирине шерик болуш керек жүз пайыз адамдык мындай касиети бар чийинден чыкпаган же башка болбогон бол, ушундай идеалдуу адам болбойт эркектен бол бол, бол бол. да болбойт аялдан да болбойт бир немеден ақылды, бир немеден сураган екен аялдан сураптыр да ушундай көп бір бир жашаған жашагана ушунча элүү жыл жашапсыз алтымыш жыл жашапсыз кантип үй қармадыңыз, кармадыңыз кандай неме кылдыңыз десе айтатмыш миш вот бирде сокур болдум бирде дүлөй болдум бирде жинди болдум ушинтип үй бүлөнү сактап калдым депчи ошон үчүн ар кандай мен мен эми азыр тиги аялыма ыраазы эмесмин деп айтсам төбөдө турган кудай деле чаап берет го дейм алтымыш жаш юбилейиңиздечи уна белек кылбады беле ошону эле айдап жүрөсүзбү азыркы учурда ооба азыр турган да ошол буюрса эми алдыда бир гастрольго чыгып концерт бересиздер деп ишенем сөзсүз түрдө баягы биздин дагы кыргыз эли күтүп атат да жакын арада бир концерт берүү пландар бар да биз ушул азыр нарынбек экөөбүз жаңылыктарбар э нарынбек экөөбүз азыр даярданып атабыз концерт программа жаңы ушу менен бишкек ош жалал абад анан райондордун центрине нарын талас қылып, қыдырып, ушул жаңы жылдын декабрдын бир ондоруна чейин кыдырып бир сыйра кыдырып келели деген жакшы ой тилек максатта турабыз кудай буюрса ә, программабыз дагы даяр ә, ә, болуп калды сизге ыраазычылык билдиребиз агай бар болуңуз аман болуңуз оорубаңыз күлүштү жүрүңүз сиздей инсандар сиздей адамдар сөзсүз түрдө биздин керек агай сыйлыгыңыз дагы бир жолу кут болсун кубанычтабыз рахмат өзүңөр де аман болгула эң негизгиси мамлекетибизде тынччылык болуп элибиз журтубуз бөлүнүп жарылбай биримдикте болсун урматтуу көрүүчүлөр биз ушуну менен бүгүнкү маегибизди жыйынтыктайбыз маек баарыңыздарга жакты деген ишеничтебиз аты жөнүм канимет данияров кайрадан кийинки бир сонун маектерден амандашканча бар болуңуздар көрүшкөнчө